А дегенде эле, туугандар, а мен алайын колго тизгинди, эки экиден эзилбей, мындан үч акын ачыктың иш билги. Ээрчитип чыктым, туугандар, мен Никулин менен Витсинди. Эл көрсөм, толкуп көңүлүм, эң сонун алам эр күнү. Могу Маргунов эмне деп айтты? Бул бандабыздын дембили. Никулин өзүм окшоймун жапырайган ортодо, муну айтпасам деле белгилүү. Мамбет чыкты сахнага, бул Маргунов болуп достошуп. Мени кылып Витсиндей, мен нервимди козготуп. Анан чыкем Никулин болбой ким болот? Барбайган мурду кызарып, бап келип турсаң окшошуп. Эй. Эй, үчөөбүз мында чыкканда бап келип ырас калыппыз, тарых болор бул жомок. Эң эл колдоп турса, буйруса, сахнадан иншалла сайраган жакшыңыр болот. Анан эшегин жүргөн ээрчитип, биздин Шуригибиз ким болот? Аягындан үчөөбүз бап келип калды чамабыз. Залда Шуриктей бирөө табылар, аны шерик кылып алабыз. Эң кызыгы, туугандар, кытайлар баарын жеп койду. Шурикең эшекти кайдан табабыз? Уй. Кара эчкиге жан кайгыңы, касапчыга мал кайгы. Мынабул Никулин менен Маргунов мендегиң ойдуң аңдайбы? Бул экөө кеп кылып турат эшекти, мен мында Нина деп тарттым зар кайгың. Эй. Эй, аппетитиң зор экен, а сен аңтарчудай далайды. Кебетеңе бир карап кой, сен кеп кыла бербей алайды. Никулинден сулуу мен турсам, Нина сени карайбы? Никулинге сын тагып, могу Маргунов турат о кирзейип. Мунун чанаштай ичи челкейип, чарадай бети мелтейип. Кыз болуп калса кокуксан, кызыктырып далайды, чиркин кыйнамак экен келтейип. Уй. Эби жок мында мактанып, Маргунов турат чаң салып. Курсагы мунун тарсайып, буттары турат тыртайып. Теңинен албайт мендейди, мен дагы тетири басам кылчайып. Эй, азыр муну сахнадан өзүм уктатам, мунун иш бирис менен бир сайып. Эй, экөө тең бирдей асылат. Менин азгырчудай зор жолго, жең аскырчудай сол жолго. Бандиттердин бир элең, алым жетчү Никулин жанагы холодильниктеги койлорго. Иш бирисиңди билбеймин. Сен мага итирейип алып чоң болбо. Эй, буларды сахнадан кууп чыкмакмын. Аттың башым деле каскам болгондон. Ой, тоготпой турат биз жакты, бул токочтун балбан Эркулу. Көйрөң немең экенин көрдүң окшойт эл муну. Просто красавица, түшүнбөйсүң сен муну. Анан каадалансаң каскаңа, сага бомбардия кергудуң. Талашып турбуз үчөөбүз Нинадай болгон сулууну. Айланайын Маргунов, сенде болбосун мага жулуну. Түтсө түтөт сенин каскаңа, мынабы Никулиндин гана мурунуң. Быйтыйып алып бул неме? Менин башыман үйдү балени. Жан эле Нина деп жатты эле мунун жалжылдап алып кареги. Балким Нинаң элдин арасында бар чыгар. Сен ошол ашыгыңа бар эме. Эркектигиң чын болсоң элдин ичинен Нинаңды тап эми. Ой, аңкыйып карап отурбай аттанбайсыңбы кан эми? Кочкордун ичи капкара, нарындын ичи кара экен. Залдын ичин байкасам, өзгөчө бүгүн шаң экен. Нинаңды сенин айта албайм, мында Шурик байкем бар экен. Бир чыксын балдар оюбуз, көрсөтүп койчу боюңуз. Ордуңуздан турсаңыз, буйруса биздин орундала тоюбуз. Бизден айтылып жатканыр эле. Шапкасын чечип таштады байкем, окшош экен чын эле. Эми Шурик кылып өзүңдү, ырдасын акын ырларын өзүңүзгө жаятта. Өзүңүз эле жалгыз келипсиз, байкең эшегиңиз каякта? Атайын келген турбайбы, Нинага Шурик калка деп. Кагылайын виссиним, Шуриктен калба балка жеп. Ичип алса 100 грамм, ыйлап кирет бул бала. Кайран птичкуга жалко деп. Кагылайын Шуригим, сизге да сөзүбүз тарына бойлойлу. Бу жана Нина деп эле жатпайбы? Нинаң болсоң ортодон, бугаң уурдап берсең болбойбу? Витсин байкем ортодо туруп калды көрүнөт. Жалаң экөөбүздүн эл журтум угуп калды көрүнөт. Теминип жана жатты эле Шуриктин өзүн көргөндө, кайран Витсин байкебиз эчиркин куруп калды көрүнөт. Айтышып дооран сүрөлү, атпай журтту сүйөлү. Кайран бойдок битсиним, залдан Нинаң таап ал. Биз менен чогуу жанашып, ошондо чогуу жүрөлү. Бул витсиндин кулагы болсо шалбырап, өзү болсо далбырап, Нинаны дале таба албай ортодо турат шалбырап. Ой, эрсиңби, байкең, эрсиңби, сен анда кармата койчуң эркиңде. Бүгүн сынайлың ушул сахнадан витсини, Мурат, шерсиңби? Бирок Нина да качып кетер сахнадан, ошо сенин көрүп алып көркүңдүн. Ак окуймун оган этет, бул өзү экен го балекет. Калпагын алып таштады, бул кай балени баштады. Аттанып калдың өңдөн өт, бул Нинасын издеп тапканы. Айланайын, айланайын, сен өзүң тетиги жолук жандарга жолобо, алардын алдын торобо. Кагылайын өзүңдү элгенде, элдер көрүп алып күлбөсүн. Бай күйөөсү болуп байкыш сени бир күнөөгө калтырып коюп жүрбөсүн. Ой, кагылайын, витсиним, сага кылапат сөздүң айтмайын. Кең Нарынга келгенде качсам дагы бир ат бар, куусам дагы бир ат бар, олжосу жок, кайтпайын. Анчейин эмес көрүнөт, анын алып келгин деп айтпайын. Уй. Нинаның ап кел деп сага тапшырдык эле жумушту. Баш айланып бугулгур аралап жүрөт булутту. Өзүң жалгыз баспастан жаныңаң ээрчитип алчы шүрүктүң, ой. Кагылайын, шуригим, ордуңуздан туруп бер, бир тамашаны куруп бер. Таппай атат виссиним, ушул табышмак ишти кылып бер. Уй. Нарындын нарктун эли бар, бул эки баланы колдосун, ээрчишип жүрүп экөө Саховко жем болбосун. Эл даяр болду карасак ушул жерде күлгөнгө, байкуш Нинаны кайдан таба алсын, ошоң эшегин таппай жүргөндө. Экөө жүрөт жөө жалаң, эч ким бербеп тургон ачкасын, көрбөй атат шуригиң, витсин сүртүп койчу ачкасын. Уй. Булар ары да бастың айланып, бери да бастың айланып, бир дагы Нина таппады, мен ошого жатам таң калып. Таба албай жатсаң Нинаны, ошоң өлүп алсаң чыңардан. Калыгул атам айткандай, кызыл кызыл кыялар, кыргыек талган уялар, кыз бала экен зордобо, чыккандан өзүң уялар. Ой, булардын болгон жок окшойт оң жолу, аны деле зордоду, муну деле зордоду. Акыры таппай Нинаны булар аябай эле кор болду. Ой, силер алакан чаап койгула, Нинаны таап булардын ачылып кетсин оң жолуңу. Витсин шурик биритсе, о баскан жолу так экен. Артка сүрүп жүрбөстөн сразу эле шак экен, жакшыга болжоп турайын, башында кийгени чиркин ак экен. Уй. Айланайын, Асыке, сен атылып жаткан ок белең, же ушул жерде шок белең. Ал беле бирөөнү чыктың ээрчитип, карындашыңды туруп бер деп алып келип алган жок белең. Ой, чекетигини дагы ырдайлы, кайран шурик тил жакта тартып жатат муң кайгы. Нинанын турбай жанына бугургурга тарттырып ийген турбайбы. Кагылайын, шуригим, сен фольклор издеп келделең. Эми карын карындашым Секетим, ак жолуң болсун ачыктан, жан болбогуң жашыктан. Кыргыздын асыл кыздары Витсин менен Никулин, Маргунов үчөө кошулуп коргоп өтөт баарыңды. Боюмда калгычакты кашыккан. Витсин, сен кел бери, Шурикти коюп кой ордуна. Кармагың колунда, Нина экөөң бактылуу болгула. Бактылуу болсун деп, бактылуу болсун деп, эл журтум алакан чаап койгула. Ля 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 ля. Ол чоюп алып ордунан тура албай атат мынабы. Кечке эле ырдай бергенге элиңдин кулагы мында туябы? Андан көрө келгиле, Никулин менен Маргунов экөөңөр ордуңардан туралы. Келиңиздер, чоң рахмат жалпыңыздарга, өзгөчө Нинанын ролун ойноп берген карындашыбызга болсо чоң рахмат. Хай хай.